Көрсөтүүбүз жүрүшүн алдын көздөй улан төрөлү биздин катарга жаңыдан кошулган көрөрмандарыбыз болсо, дагы болсо кутман таң каалуу өтөлү. Ал эми биз студиябызга кайта турган болсок, келген коногубуз бар. Эгер ким деп кызылып турсаңыздар, мен тааныштырып өтүүгө уруксат этиңиздер. Ала Тоо айымдары деп мындан бир нече жыл мурун түзүлүп, Ала Тоо айымдары ушул көптөгөн иштерди жасап, кыргыз элине белгилүү болгон бир өзгөчө бир иштер менен баарыбызга таанылып, бүгүнкү күндө дагы ошол талбай талыкпай эмгектенип келе жаткан ушул дал ушул Ала Тоо айымдарынын жетекчиси бүгүн бизде конокто Жибаргүл Баргибаева эжекебиз. Кутман таңыңыз менен дейли. Кутман таңыңыздар менен. Келе жаткан майрамыңыз менен. Рахмат, сиздердин дагы майрамыңыздар менен. Ыраазычылык билдиребиз. Анан ушул Ала Тоо айымдарынын түзүлгөнүнө 13 жылдын жүзү болуп калды деп айтып келе жатабыз. Анан ушул эң эле алгач түзүлүү бир тарыхына кайрылып өтпөлү. Жалпы эле ушул Ала Тоо айымдары эмне болуп башы биригип калды эле, кандай максатты көздөп түзүлдү эле дегендей. Ооба, туура айттыңыз. Себеби дегенде көпчүлүк эле айымдар мага мындай суроону бере беришпейт. Кээ бирки кишилер гана берет, Ала Тоо айымдарын сиз түзгөсүзбү депчи. Жок, бул Ала Тоо айымдары мага чейин эле 2010 жылы 12 февраль күнү Роза Исаковна Отунбаева эженин кабинетинде кыргыздын каймактары десем да болот, залкарлары биригип ошол эжекени жетектеп бериңиз деген экен. Бул атты бергендин өзү дагы абдан чоң улуу ат. Муну көтөрүп жүрүш деле оңой эмес, чынын айтыш керек. Себеби дегенде биз кыргыз айымдарына үлгү болушубуз керек. Ала Тоо деп турбайбы? Ала Тоонун айымдары. Бул негиздөөчүсү эркек киши, Мөңгү фондунун президенти Кабылбеков Рүстөм Куанычбекович деген мырза ушул аялдардын башын бириктирейин деп акыркы 10 жылдарда 2010 жылы ушул 7 апрель окуянын алдын ала билгенби, ушундай бир Кыргызстанда саясий кырдаал болсо, аялдар гана тынчтыкты сактап калат деп ошол киши түзгөн экен. Ал кишиге рахмат айтабыз азыркы күнү бизди атын берип кеткенине. Азыркы күнү иштешебиз дагы мөңгүлөр боюнча. Ошондой эле бул кыймылды эжеке жетектеп, анан кийин 7 апрелде окуясынан кийин убактылуу өкмөткө кеткендигине байланыштуу мурдагы жогорку кеңештин депутаты Алтыбаев Айнур Тойчу. Ал киши да 3 ай иштеп, анан башталып кеткен жаңы бийлик келгенде ошол жогорку кеңешке кеткенден кийин мен түштүктөн келгенмин, чын айтыш керек. Оштон буга чейин сентябрь айында келип жетекчи болуп бер деп ушул аксакалдар, айымдар суранганынан бир канча коомдук бирикмелер. Ошондо жетекчи болуп калдым. Буга чейин мен бир канча коомдук бирикмени жетектегенмин. Ош таткайым аялдар коому, ошондой эле аялдар тең укукта коомдо жетектегем. Ал эми дагы кошумча 2005 жылы революцияга чыккан катары, революционер катары элдик революциялык коргоо комитетинин жетекчиси болуп, төрайымы болуп, ошол былайсы андан кийин түштүк региону, андан кийин төраганын орун басары болуп иштеп, коомдук бирикмелерде иштеп келгем. Кесибим юрист. Ал кандай болуп калды? Бизде ошол ИИМ коголоңунда комиссия түзүлгөн Бишкектен бир канча улуттук кыймылдын жигердүү иштеген патриот жигиттерибиз. Ошол ичинде мен да кирип калыптырмын. Айымдар болуп 24 комиссия ошол кыргыздын аттуу баштуу жигиттери мен сунуш кылып калды. Ала Тоо айымдарын жетектеп бербейсизби депчи. Анан мен ал жерден кантип келем, ал жакта төрөлүп өскөнмүн, жумуштар боюнча келебиз, кетебиз. Анан макул ойлонуп көрөйүн дедим. Жок, турмуш тагдыр насип экен, келип калдым сентябрда 9-унда. 17-си күнү мени Кабар агенттигинен шайлашты бир добуштан. Ошол биздин СССРдин эл артисти Кайыргүл Сартбаевна, СССРдин эл артисти Самара Токтокунова, кыргыз эл артисти Жамал Сейдакматова, кыргыз эл артисти Дарика Жалгасынова, кыргыз эл акыны Гүлсара Момунова, кыргыз эл акыны Меңди Мамазаирова жана ошондой эле коомдук ишмер Роза Төрөкулуна Айтматова жана бир канча Россия өлкөсүнөн келген эжекелер, Өктөм эже бар болчу, Билестер акын эжекебиз, ушундай Бактыгүл Сейитбекова эжекелерибиз. Кыскасын айтканда аттуу баштуу айымдар мага ишенип жетекчи кылып дайындаганына мен азыр ыраазычылык айтам. Себеби дегенде алардан уялганымдан мен бир чоң бир долбоорлорду алып чыгып баштадым да. Ошентип мен төрайым болуп келе жатам.
абдан жакшы. Чындыгында ушул Алатоо айымдарда ушул кыргыздын көрүнүктүү, мыкты-мыкты айымдары бар деп айтсак жаңылышпайбыз э. Анан жалпысынан канча айым иш алып барып келет ушул Алатоо айымдарында? Мен келген күндөн баштап эле эң биринчи айымдарга көңүл бурдум. Социалисттик эмгектин баатырларын региондордон кыдырып, өзүм жергезип чокойум сүдүрүп алып издеп таптым. Ошондой эле Улуу Атам экен согуштун ардагерлерин, тылда эмгектенген апаларды, Ленин, Кыргыз туу ордендерин ээлерин баарын башын бириктирип, баатыр энелерди себеп дегенде өзүңүздөр билгендей 2010-жылдары аялдардын баштары чачырагандай болуп, аялдардын кыймылы жакшы иштебей, аялдар экиге бөлүнүп калган, бай жана кембагал болуп. Себеп дегенде байлар булар аялдар конгресси жана ошондой эле кембагал аялдар көзгө көрүнбөй эмгектери бааланбай калып калган аялдардын баарын башын бириктирип, аялдарды ынтымакка чакырып, кыргыз элин ынтымакка чакырып, ошондо мүчөлөрдү пайда кылдык, ар бир регионду кыдырдык, региондорду кыдырып отуруп, тегерек столдор өткөздүк, аялдарды тынчтыкка, ынтымакка, биримдикке чакырып, ошол тегерек столду өткөзүп жүрүп, региондорду кыдырып, активист айымдарды, ошол коомго, кыргыз элине, мамлекетибизге жардам берген активдүү айымдарды жетекчи кызматка коюп, координатор кылып, анан иштеп баштадык. Ошол эле учурда бизге Россия өлкөсүнөн бир канча айымдар келип, биз Россияда автоматтуу түрдө филиалыбыз ачылып калды да, бизге эл аралык дүйнөгө чыгууга ушул Россиядагы айымдар чоң өбөлгө түздү десем жаңылышпаймын да. Бүгүнкү күндө республикалык деңгээлде эмес, эл аралык деңгээлде иш алып барып келесиздер демек э? Ооба, биз эл аралык деңгээлде иш алып барып келебиз, бирок биз сырттан акча албайбыз. Долбоор биздин Кыргызстандын ичинде иштебестен сыртта иштесе дагы биз взностун эсебинен иш алып барабыз да. Абдан жакшы. Анан ушул 13 жыл аралыгында дагы көптөгөн иштер аткарылды деп айтып калдык. Ошол эле Ак Калпак күнүн өткөрүүдө дагы сиздердин салымыңыздар чоң. Ошол эле буга чейин өтүп келген чоң-чоң көчмөндөр оюнунда өзүңүздөрдүн кызматыңыздарды кылып келесиздер. Андан сырткары атайын бир жөө жүрүштөрдү уюштуруп дегендей атайын күбө болуп калдык эле. Анан ушул жасаган кызматыңыздар тууралуу дагы айтып өтсөңүздөр. Туура, биз эң биринчи долбоорубузду эмнеден баштадык? Мен карап отурсам, как жетекчи катары, биздин кыргыздын нукура баалуулуктары, кыргыздын мурастары, кыргыздын каада салт үрп адаттары өчүп бараткандай, ошондой эле кыргыздын кийимин маданияттын гана кызматкерлери кийип, кыргыздын кийими унутулуп калгандай болгондой сезилчү да. Мен ошол эле эң биринчи долбоорду улуттук кийимден, улуттук мурастардан баштадык. Бул менин долбоорум, бир долбоорду бирөө алып чыгат да. Ушул идеяны, улуттук идеяны көтөрүп чыгып отуруп, ар бир айымга ушул мен кийген элечекти жашына жараша кыргыздын улуттук кийимдерибизди кийгизип даңазалап баштадык. Каада салт үрп адаттарды, кыскасын айтчы, азыркы күнү биздин президентке рахмат, биздин конституцияга, баш мыйзамга киргизбеди кыргыздын мурастарын сактоо, каада салт, үрп адат, кийим кече, тамак аш дегенден түрдүү кандай гана сонун нерсени киргизип койду. Биз кубанычтабыз. 13 жыл аралыкта биз аябай, сиз айткандай, энелер паратын деле өткөздүк, кыргыздын кийимин кийип алып эко форумдарды өткөздүк. Бир далай курултай десек болот да. Бул форум кыргызча которгондо курултай деп эсептелет. Бир канча курултайларды өткөздүк. Ошондой эле башка өлкөгө биз мисалы үчүн алыска барбайлы, коңшу Россия өлкөсүндө өзүбүз элечекти кийип даңазалап 2013 жылдан баштап кыргыздын кийимдерин ал өлкөгө жайылта баштадык. Биздин мигранттар ушул жерде кийип жүрсүн деп аябай коопсузданышкан биринчи жолучу. А кийинки жылдары биз ар бир 2 жылда барып отуруп 9 май Улуу Атам мекендик согушта курман болгон аталарыбызга таазим кылып, ошол жерде чоң энелердин майрам күндөрүн өткөзүп отуруп, биз Россия Федерациясында кыргыз айымдарыбызды, кыргыз кийимдерин кийгиздик. Анан кийин биз 2013 жылы ушул Россия өлкөсүндө аябай бүткүл дүйнөлүк форум болуп калды, экономикалык форум. Ошол форумга биздин Алатоо айымдарыбыз чакыруусу менен, биздин айымдар чакыруусу менен ошол жерге барганда башка өлкөдөн келген биздин жарандарыбыз, мындайча айтканда биздин мигранттарыбыз, билесиз, ар бир өлкөдө бар: Германия, Америка, Франция жана Кытай, Турция өлкөлөрүндө келген биздин ушул мигрант аялдарыбыз,
Al жерде өздөрүн диаспоралар бар. Диаспоралардын жетекчилери менен бир тегерек столу отуруп, алар бизге мүчөлүккө киришип, координатор болуп иштеп берели деп, биз дагы эл аралык масштабта дагы кенендедик. Кенендеп ошол жерде бир биздин бир мыкты жигитибиз бар, айтып кетпесе болбойт. Аскат Акибаев деген жигит улуттук көчмөндөр оюнун идеясын көтөрүп баштады. Анан ал жерде аябай элдер кейсе түшүнбөй, кейсе түшүнүп ушундай бир кабыл алышты да. Анан бизге жакты Ала Тоо айындарына. Мен айттым, биз колдойбуз. Келиңиз анда көтөрөлүк депчи. Анан ал жигит жүрүп отуруп 7 миллион акча жыйнаган. Андан кийин биз Алма Шаршынч Атамбаев болчу мурда ошол президентке айтып отуруп биз көчмөндөр оюна өзүбүздүн салымызды коштук десем жаңылышпайм да. И ошол салымызды кошуп отуруп оргкомитет түзүлдү. Биз ошондуктан 3 жолку көчмөндөр оюна барып катышуучусу болуп аябай чоң байгелерди ээлеп алдык. Мындайча айтканда биздин Ала Тоо айындары улуттук чоң идеяларды көтөрүп жүргөн болсок, бул көчмөндөр оюну биздин өзүбүздүн нукура кыргыз элин кыргыз кылып тааныткан ушул көчмөндөрдүн жашоосу, элибиз кандай жашаган деген тартипте биз ушул жигердүү иштедик. Көчмөндөргө жан үрөй иштедик да, анан кийинкиси эми уланып кетүүдө. Даже чын айтыш керек, Арабия өлкөсүндө көчмөндөр оюну болгондо да биздин Ала Тоо айындарынан Ысык Көл айындарыбыз барып келди. Абдан жакшы. Анан ушул чет жактагы айымдардагы атайын Ала Тоо айымдарынын мүчөлүгүнө кирип деп калбадыңызбы? А негизи эле ушул Ала Тоо айымдарына мүчө болуу үчүн кандай талаптар бар? Атайын бир этаптардан өтүш керекпи же болбосо бир өзүңүздөрдүн комиссияңыздар барбы дегендей? Биринчи биз кабыл алганда 18 жаштан улуу муунду кабыл алчубуз. 18 жаш деп бир учурду алчубуз. Азыркы күнү биз чын айтсак мактанарлык жайыбыз бар. Себеби дегенде биздин мүчөлөр күндөн күнгө көбөйүп отуруп 13 жыл аралыгында биздин эмгектерди баалаштыбы же биздин кылган жигердүү иштерибиз жактыбы, эмнегедир мүчөлөрүбүз абдан көбөйдү же болбосо сыйлыктарыбыз жактыбы дегендейчи. Аял киши сыйлыкты жакшы көрөт эмеспизби? Ошентип отуруп биз азыр 500 миңден биз миллионго айымдар көбөйдүк мүчөлөрчү. Себеби дегенде анын ичинде 50 миңдей эле аялга сыйлык берип турбуз да. Анан ошол мүчөлөрүбүз көбөйүп отуруп этнос топтор түзүлдү. Биз мына шайыр апалар деп атпайбы? Биз шайыр апалар эмеспиз. Биз Ала Тоо айымдарбыз. Биз этно фольклордук топту жигердүү жерлерден атайын элдик таланттуу апаларды, элдик ырларды ырдасын деп ушул кыргыздын кийимин даңазаланга ушулар бизге көбүрөөк шарт түзөт деп биз жайылтуу максатында этно фольклордук топту түздүк. Себеби башында бизде Уркуянын урпактары деп көп жылдан бери эмгектенген апалар бар экен. Аларга да 25 жыл болуп калды го дейм. Ак Мөөрдүн сиңдилери Нарын областында, ошондой эле Ысык Көл областында Ысык Көл айымдары деп ушундай бир 3 эле жамаат бар экен да. Мындайча айткандачы, кээ бирки жамааттар болгондур, 4-5 жамаат. Биз азыр миңден ашуун ушундай 2000ге чукул этно фольклордук жамааттар көбөйдү. Өзүңүздөр көрүп атпайсыздарбы? Азыр апалар аябай ырдап баштабадыбы? 7-нчи канал дейбизби, КТР дейбизби, сиздерге келет. Көп каналдарга апалар чыгып атат да. Бирок биздин азыркы апалардын жанагы фонограмма дейбизби, андай эмес, биз элдик ырларды. Элдик ырлар кайсы ырлар билесиз да? Оп майда деген сыяктуу элдик ырларды ырдасын деген ой максатыбыз болгон. Кийинки мезгилдерде эмнегедир ушундай бир көрүнүштөр болуп, маданияттын азыркы күнү жаңы мыйзам абдан сонун. Себеби дегенде биз аларга эл артисин алып бере албайбыз, маданияттын мыкты кызматкерин алып бере албайбыз. Алар деген музыкалдуу жактан алар билимсиз десек болот да. Себеби дегенде алар музыка тармагы бөлөк да, аны окуш керек, билиш керек, нота билиш керек дегендейчи. Ошондуктан мен азыркы күнү этно фольклордук топ тарабындагы айтып өткөнгө туура келет. Апалар эгерде мени туура эмес кабыл алса, туура көрүшсүн. Себеби дегенде апалар ак батасын берип ушул бооз үйдүн ичинде биздин түндүгүбүздү түтүнүн булатып отуруп биздин кыргыз элибизге жакшылык кылсын деген ой максаттарыбыз бар да. Абдан жакшы. Анан ошол 13 жыл аралыгында дагы бир өзгөчө сыйлыктарга ээ болдук, өзгөчө сыйлыктарды тапшырып келебиз деп айтып калбадыңызбы? Анан сиздердин алган сыйлыктарыңыздарга да токтолуп өтсөк.
Ola биздин эң биринчи алгачкы ошо иш-чараларыбызда региондорду кыдырып социалисттик эмгектин баатырларын, улуу ата мекендик ардагерлерди, тылда эмгектенгендердин баатыр энелерди чыгарыш үчүн биз телеканал менен байланышта алыс болдук. Себеп дегенде сиздер бизди региондордон кээде өзүңүздөрдүн шартыңыздарга байланыштуу тартпай аласыздар, өзүңүздөрдө эфир деле чектелүү. Ошондуктан биз эң биринчи аялдар журналын чыгардык. Себеп дегенде журнал аркылуу көп аялдар окушат. Ошол интеллигенция окуйт, карапайым эл окуйт деп журнал аркылуу биз айымдарды тандап чыгардык. Анан кийин айымдарга ардак грамота берип баштадык. Ардак грамота берсек ал да аздык кылды. Анан төш белгилерди ойлонуп таап, Ала Тоо айымы деген сыйлыкты чыгарып баштадык. Ага чейин мен айтарым, Уркия Салиева эжекебиздин өзүңүздөр билесиздер, демократия үчүн күрөшүп, ушул Байманаптын колунан каза болгон эжекебиздин улуу айымдын 100 жылдык мааракесин өткөрүүдө Ала Тоо айымдары абдан чоң салым коштук. Биз Отунбаева Роза Исакынаны 2011 жылы түштүк региондо 1000ден ашуун айым жыйын өткөзүп, ошол жерде көтөрүп чыктык да, анан ошол сыйлыктарга киргиздик, Уркия Салиева деп сыйлыгыбыз чыгып баштады. Анан мигранттар аябай кетип жумушсуздуктун айынан ажырашуу көп болуп кетпедиби? Анан ушул балдарды көрүп барсаң эле карылар балдарды карап отурат, неберелер. Жалаң эле балдар ажырашып кеткендер көйгөндөн мен юрист катары институт үй бүлөлүк институтту бекем тутсун деп 20 жыл, 30 жылдан ашуун жашагандарга деп үлгүлүү үй бүлө медалин чыгардык. Анан кийин Каникей орденин чыгардык. Эң бийик тарыхыбыз, тарыхы жок эл болбойт дегендейчи. Ошентип отуруп биздин сыйлыктарыбыз акырындык менен тарыхый багытта кетти. Тарыхый багытта биз айымдардын 10 жылдык мааракесине карата Алымбек Датка орден чыгардык. Анан эле ошол Зууракан Кайназарова эки жолдук социалисттик эмгектин баатыры апаны китептен гана окубасак оозго алынбай баратат. Ошол эмгегин баалап арбактар ыраазы болсун деп Зууракан Кайназарова орден чыгарганбыз. Ага медаль чыгарууга болбойт, апа деген эки жолу социалисттик эмгектин баатыры болуп атат. Көзүнүн тирүүсүндө сыйлайлы деп СССРдин эл артисти Кайыргүл Сартбаевна орден чыгарганбыз. Мына азыркы күнү бизге 13 жылдык мааракеге дагы бир сыйлык чыгарып атабыз. Эртеңки күнү тартууланат, Кудай буюрса. Өзүңүздөр билгендей 13 жыл аралыкта Чыңгыз Айтматовдун кирези мөңгүлөргө арзуу деп мөңгүлөр Борбордук Азия аймагындагы нымдуулуктун, ден соолуктун, электр кубаттуулуктун жана ошондой эле саясий тынчтыктын кепилдиги деп кыргыз элин тынчтыкка чакырып, Борбордук Азияны тынчтыкка чакырып келебиз. Ошол атабыздын Чыңгыз Айтматов улуу залкар жазуучунун атына арнап биз былтыркы жылы токтом кабыл алганбыз. Чыңгыз Айтматов орденин чыгарып атабыз. Ошондой эле биздин ковид учурунда биздин арабызда жүргөн кыргыз эл акыны Гүлсара Момунова эжекебиз каза болуп калды. Ошондой эле кыргыз эл артисти Жамал Сайдакматова эжебиз каза болуп калды. Өткөндөрдү эскерүү жасап алардын атына дагы тарыхта калсын деп Гүлсара Момунова, ошондой эле Жамал Сейдакматова деген ордендерин чыгарып атабыз. Бул деген тарых, өзүнчө бир тарых. Ошонун арасында биздин кыргыз эл акыны патриот драматург эжебиз бар, Меңди Мамазаирова деп. Канча театрда көрүп атасыздар өзүңүздөр. Меңди Мамазаирова, Жолон Мамытов акын агабыздын жубайы. Ошол эжекебиздин 80 жылдык юбилейине карата Меңди Мамазаирова орден чыгарып атабыз. Бизде жана башкалар чыгарып атпайбы сыйлыктарчы? Жана биринчи мугалим, ана мээримдүү эне, мээримдүү апа, биринчи врач, дарыгер деп элечи? Жок, андай эмес, жылдын мыктысы деп. Жок, бизде тарыхый инсандар. Булар тарыхый инсандарды биз ошол көкүрөгүнө тагып жүрсө, ошол дагы символ берсин. Ошолорго карап оңдонсун деп, түздөлсүн деп ушундай бир тарыхый инсандарды тарыхка калтырып баратабыз. Мамлекеттик сыйлыктар жогору турат. Биз коомдук сыйлык, бирок коомдук сыйлыктан барктуу эмгектерди жасаган апаларды даңызалап келебиз да. Азыркы күнү бизде 8 категориядагы сыйлыктар чыкса, азыркы күнү дагы бир 11-12 категорияда сыйлык болуп калыптыр.
Абдан жакшы. Анан ошол 8-март аялдардын эл аралык күнүнө карата дагы сиздер де ушул Ала Тоо айымдарында өзүнчө бир иш-чара өткөрүлүп, ал ошол сыйлыктарыңыздар балким өз ээлерине тапшырылат болуш керек. Алдыда кандай пландар? Биз алдыда мына эртең Кудай буйруса 7-март күнү саат 14:00 Кыргыз улуттук консерваторияда Калаймылды Басанов атында консерваторияда биз абдан чоң бир иш-чара өткөзгөн жатабыз. 13 жылдык мааракебизди жана ошондой эле Ак Калпак күнү менен 8-март айындардын майрамы депчи. Ак Калпак күнүн айтпасак болбойт. Себеп дегенде мына элечекти кийгенден кийин мырзаларды жүрүңүздөр, калпак кийиңиздер, биз ушундай бир кыргыздын кийимдерин тартуулайлык деп дизайнерлер мына мен кийип отурган. Азыр Айда Арт деген дизайнер баштап өкөбүз Ош базарына чейин, Дордойго чейин ушундай бир кийимдерди тараткан Айда аябай активдүү иштеген. Бизди ошо кыздар Гүлжан эжеке, ушундай эжекелер, сыймыктуу эжекелер өздөрүнүн сайымалары менен мындайча айтканда экспортко экспортко жол ачууга, башка өлкөгө чыгарууга кыргыздын кийимдерин жол ачып берди да, азыркы күнү Дордойдо да көп, баарында көп билесиздер да. Эртеңки күнү деле ушундай бир сыймыктуу 13 жылдыгыбызды мааракебизди белгилегени турабыз. 8-мартты белгилегени турабыз. Ак Калпак күнү өтүп кетсе дагы биздин жаңы чыккан ордендерибиз менен мыкты мырзалардын кээ бирин сыйлаганы турабыз да. Ошентип ууз чеберлерди жыйнадык. Кыскасын айтканда биздин жумуш алайдан орустар айткандай насышенный, убакыт жок. Мен бир региондо кыдырып келгенде эле бир жыл убакыттын кандай өткөнүн билбей калам. Башка өлкөгө чыккандан кийин дагы билбей калам. Ошонун ортосунда дагы айтып өтөйүн деген, биз журнал аркылуу жыл адамын берип келебиз. Жыл адамын биздин Кыргызстанда эле албастан башка өлкөнүн 5 президентине бердик. Биринчи Россия өлкөсүнүн президентине бердик. Себеп дегенде биздин мигранттардын ушул коопсуздугу боюнча, мигранттардын укуктары боюнча, мигранттардын ошол жердеги иштөө шарты боюнча, мигранттардын ден соолугу боюнча, кара тизмелер боюнча. Биз ошол Россия Федерациясы аркылуу Россиянын абдан күчтүү чоң бизге окшогон коомдук бирикмелердин жетекчилери менен тааныштык. Россия өлкөсүндө Союз Женщина Россия, Союз Женщина Подмосковая, Моя Москва менен тыгыз байланышта иштеп, алар менен биз Кыргызстанга көп жакшылык алып келдик. Себеп дегенде мына билим берүү тармагында Россия өлкөсүнөн мугалимдер келип иштеп атат, ковид учурунда врачтар келип атат. Анан башка тармакты билесиздер, эми экономика тармактан акчалар бөлүнүп, жардам берип, камбар ата кесин курганга чейин акчалар берилбеди. Ошондой эле Өзбекстандын президентине бердик. Россиядан кийин эле биз королевага Елизаветага бердик. Кылымдын мыкты айымы деп. Карабайсыздар, биздин жакшылыгыбыз мына КТРге тийди да, КТРде ушундай чоң заманбап аппаратуралар коюлду. Ремонттор бүттү. Ал кезде Элимбек Карпекович бар болчу. Ал киши өзү Сапар Исаков өкмөттүн башчысы болчу, өлкөгө учуп барып, аябай чоң долбоорду алып келишти, чоң акчаларды алып келди. Мына азыркы күнү 5G деп коебуз, антенна коюлбадыбы? Бүт бар азыр. Телеканалдардын цифризацияга өтүшүнө Ала Тоо айымдарынын чоң салымалары десем жаңылышпайм. Потому что бир чоң антенна менен ошол антенна аркылуу азыркы күнү сиздердин телеканалдарыңыздарды баары көрө алат. Аймак бүт баары көрөт. Республика боюнчачы, Чүй облусу эле эмес, бүт Кыргызстан боюнча дүйнө жүзү көрө алат да. Ошондуктан бул абдан чоң долбоор болду. Улуу Британия королевасына жакшы да берген экенбиз. Мынакей эми көзү өтсө дагы анын балдары сактап жүрөт. Ошондой эле Өзбекстандын президентине бердик 2019-жылы. Бергенибизде биз эмнени алдык? Ковид учурунда абдан чоң гуманитардык жардам берген. Өзбекстан менен Кыргызстандын президенттери мурда алакасы жок болчу. Биз Ала Тоо айымдары багыт ачып берип атабыз. Эки элдин достугуна, биздин ажолорубузга дагы. Себеп дегенде энелер достукту каалап турсак, энелер ошол президенттерди баалап турсак, өлкөнүн мамилеси жакшы болот да. Ошол ковид учурунда 100 тонналап ундар келди, ак майлар келди, ошондой эле кислородный аппараттар келди. Канчалаган азыркы күнү мамиле жакшы болуп атат. Биз абдан кубанычтабыз. Садыр Нуркожоевич Азамат эки мамлекеттин достугун абдан бекемдеп баратат. Ошондой эле биз Турция өлкөсүнө бердик. Себеп дегенде Түркия мамлекети биздин Баткенде болгон окуяларда үйлөрдү салып берип атат. Кайсы гана учурда болбосун бизге көп жардамдар тийген.
Ana açık ile etiş gerek. Biz Özbekistan Prezidentine bergende de Ulu Zalkar Jazuçunun atın Manas ayılına koyup 45 gündün içinde Manas ayılını bitirip oşunda ile çoğun göçönün atın berip bilimi konferensiye ötközdü. Türkiye'nin prezidentine bergende dağı Ulu Zalkar Jazuçunun atın çoğun parklarga jana oşunda ile iki çoğun İzmir menen dağı bir aylay Kutmandoo taŋın urugandar kartoşkanı koldon Manastın esteligin koydu. Bizdin konечно балдарыбыз өздөрү инициатива көтөрдү. Темир деген балабыз билесиздер да. Таластын кулуну алда батыр жигит ошондой балдарыбыздын инициативасын көтөргөндөрү үчүн биздин мигранттар основной Турцияда көбүрөөк болчу азыр деле иштешип атат. Ушундай эки мамлекеттин жардамы болсун деп. Анан быйылкы жылы биз былтыркы жылы дейин эми быйылга өттүк да. 2022 жылы Сауд Арабия королуна бердик. Бул деген аябай чоң. Себеп дегенде Сауд Арабия өлкөсү бизге гуманитардык жардамды жардам беришет. Ошол эле бала бакча курууда, мектептерди курууда, суу чыгарууда жана аз камсыз болгондорго жалгыз бой энелерге үйлөрдү куруп берип атпайбы? Биз эч качан коңшу өлкөлөр бизге кандай мамиле жасаса, ошону да баалап келебиз да, ошону да эске чыгарып барышы керек кыргыз элим. Себеп дегенде Ала Тоо айындары жөн эле жаткан жерибиз жок. Биз ушул бийлик менен элдин ортосунда көпүрө болуп, тынбай жан үрөп иштеп келебиз. Кайсы жагы бизге ыңгайлуу, бизге кимдер жардам бере алат депчи? Анан бизге азыр башка өлкөлөрдөн дагы эртерээк сунуштар түшө турган болуп алды да. Мындай биздин жыладан бересиңерби дегендей сунуштар түшөт. Себеби ал жакта да коомдук уюмдар бар да, билесиздер да, иштеп келебиз. Ошол эле Казакстанда, ошол эле Тажикстанда эмес. Демек алдын ала сиздерге атайын сунуштар берилет. Сунуштар берилет. Анан биз карап эмнеге тажиктер Тажикстанга беребиз, эгерде биздин Баткенде биздин кыргыз элибизди бастырып кирсе. Биз бере албайбыз, например. Мисалга алсак, а коңшу Казакстанга да бере албайбыз, себеби дегенде бийлик башчысы жаңы эле эметти, аларда дагы өзгөрүүлөр болбоду, саясий кырдаалдар. Ошондуктан биз ар бир дүйнөнү кыдырып атканда, дүйнөнүн өлкөсүнөн сунуштар келгенде, биз абдан чукул ойлонуп, чукул баа берип, ошол жамаатка салып ортого аксакалдар оргкомитети бар. Аттуу баштуу айымдардан түзүлгөн. Ошондой эле биз азыр мырзаларга да сыйлыктарды берип, мырзалар коом менен да иштеп калганбыз. Аксакалдар коомдук бирикмеси. Демек сыйлык алдын ала чогуу отуруп, баарыңыздар таразалап, андан соң берилет. Анан ноябрь айында, уже сентябрь айында баштап бир канча кандидаттар кирет, башка өлкөнүкү же биздин өлкөнүкү. Ошентип анан бир жыйынтыкка келип анан беребиз да. Карабайсызбы, биздин азыр сыйлыктар башка өлкөнүн президенттерине берип атабыз да. Биз учурунда бергенде Өзбекстан президентине Ала Тоо мырзабыз эле бар болчу. Алымбек датка ордени жок болчу да. Владимир Владимировичке бергенде да биз Ала Тоо мырзасы сыйлыгыбыз эле бар эле. Ушундай бир сыйлыктарды определенно даже чыга элек болчу ал кезде. Ал кишиге бербей калыптырбыз. Кийинкилерге бердик. Сыйлыктарыбыз кыскасын айтканда Түркиянын президентине Алымбек датка орденин бердик. Азыркы Сауд Араб королуна дагы Алымбек датка орден берип атабыз. Кыскасын айтканда биздин сыйлыктар дүйнөлүк деңгээлде эл аралык сыйлык болуп калды десем коом тарабынан жаңылышпаймын. Абдан жакшы, чындыгында ат көтөргүс жумуштарды аткарып жатыпсыздар деп айтсак жаңылышпайт болушум керек. Анан ушул быйыл Ала Тоо айымдарынын түзүлгөнүнө 13 жылдын жүзү болуп калды деп айтып калбадык. Анан 13 жылдыкка карата дагы атайын өзүңүздөрдүн бир иш чараңыздар же болбосо дагы бир өзгөчө бир белгилейли деп турган чыгарсыздар. Ооба, мен сизге дагы кошумча айтып кетсем болобу? Жана айтпай кетиптирмин. Себеби дегенде көп иш жасаганбыз, көп ишти айтып берсең элдер ойлосун Кыргызстан бүт бар эле, эмне эле Ала Тоо айымдары бүт бардын эле өзүнө алып алды депчи. Өзүбүзгө алгандын себеби бизде аз гана, саз гана, бирок маңызы бар. Данектей тизилип турат да. Мындан көп жыл мурда ушул эл аралык бизде иштеген Эмпо Дэвиспи, Энко Дэвиспи ушундай бир уюмдар 8 мартка карата 7 март күнү Уркя Салива апабыздын эстелигинин алдына чыгып алып бизди уяткылаган күндөр болгон, билесиздер да, гейлер парадын өткөзүпчү. Ошондуктан биз Ала Тоо айындары энелер парадын өткөздүк. Мына өзүңүздөр, сиз өзүңүз даже күбө болуп барып тарттыңыз жайыл кара балтада. Кандай гана сонун өттү, мырзалар, айымдар чыгып, даже мырзалар бизде суранды да, биз да парадтан өтсөк болобу депчи.
түштүк жергесинде кандай сонун өттү, миң элечек кийип алып, энелер тынчтык, ынтымактык паратын өткөзүп атабыз. Энелер паратын. Демек кыргыз элинин учу куру эмес, биздин каада салтыбызды, үрп адатыбызды жок кылууга мүмкүн эмес деген мазмунда. Жада калса өзүм жалгыз ушул кейлер менен күрөшүүгө 500 адам чыгып алып, тим эле мага жаман сөздөрдү айтса дагы, өзүм ушул элечекти кийип алып, айындарымды уара кылбай өзүм чыгып күрөшпөдүм беле чындап келгендечи. А мен айткыс келет, 13 жылдык айтканга жеңил. Бирок күн сайын жасаган эмгек бул көп эмгекти талап кылат, ден соолукту талап кылат, каражатты талап кылат. Ошол каражат кайдан келет дейсиз? Мен июнь окуясында башымдан өткөргөн катары, азыр Түркияда жер титирөөдөн элдер үй жайын дүйнөсүн алып кача албай, жанын араң зорго алып кача атпайбы? Айтышат да, а эмне бул эме? Бүттү да. Июнь окуясы бүттү. Бүткөн менен ошол жүрөктө калат да. Ошол оору жүрөктө калат. Биз ошол учурда кээ биркилер айткан адамдарды да билесиңиздер го, кээ бирки күнөөлөгөн адамдар да болушат, ой бул тигинин байлыгын алып алды, анан туугандардыкын дегендейчи. Адамга өлүм келерде, ушундай кырдаал келгенде өзүңдүн жаныңды алып кача албаган учурлар келет да. Ошол учурларды көрүп анан мен айттым да, Ала Тоо айындарына келсем эчтеңке жок да. Эчтеңке жок. Бюджет да жок, эчтеңке жок. Юридикалык статусу да жок. Печать, устав жок. Кайра юрист катары устав, печатьти жасатыш үчүн каражат керек. Анан мен үйдү саттым. Оштогу үйдү саттым. 50 000 долларга сатып анан тиги Ала Тоо айындарына жумшадым. Журнал чыгарып, региондорду кыдырып, аз-аздан эле акча отуруп кетип калат экен да. Анан кийин экинчи жерим бар болчу, аны саттым. Анан кийин контейнерлер бар болчу, соода борбор. Ошентип отуруп, буга кандай кирип кеткенин билбейм да, жана карта оюну барго, азартка кирип кетесиң дегендей. Азыр ошол төрөлгөн бала, төрөлгөн кыз мен үчүн өтө ыйык да. Жан билимден берилип, баягы бешиктеги баланы чоңойтуп, азыркы күнү ошол бешиктеги кызыбыз, мындайча айтканда Ала Тоо айымыз уже турмушка чыгам деп сүлкүлдөп турган кезеги да, анан жан үрөп иштегенден кийин туура 13 жылдык мааракени биз абдан жогорку деңгээлде өткөзөбүз. Эми 8 март аялдардын эл аралык күнү, айымдар көп жерде майрамдык маанай менен кетишет. Быйылкы жылы биз ойлонуп атабыз 13 жылдык мааракебизди официалдуу түрдө чоң-чоң стадиондордо концерттик программаларды даярдап иш чараларды өткөзөлүк дейбиз. Анан бизде билесиз да, биз дайыма залдарды бекерге, айымдарды эшикти ачып коебуз. Биз артист эмеспиз да, биз деген кыймылбыз, биз аялдар коомубуз. Туура биз саясий үгүттө эмес, маданий тармакта, агартуу тармакта өткөргөнүбүз үчүн саясаттан тажадык деп биз концерттик программаларды беребиз, сыйлыктарыбызды беребиз. Ушул айымдарга кичине болсо дагы, 2 саат болсо да, 1 саат болсо да маанайын ачайлык деп. Анан бизден кийин сыйлыктар көбөйүп кетти го, азыр айлан айын баары эле гезитиң деле берет, журналың деле берет, коомуң деле берет, башкасы эркегиң деле берет, айымың деле берет, сансыз болуп кетти го, баркы деле кетип баратат. Анан ошондуктан эми бизге саясий тарап эмес, агартуу маданий тармакта барктуу кылып, аз гана саз гана кылып берип келебиз да. Жыл адамдарын деле көрүп атпайбызбы? 200-100 кишиге берип эле бир гезиттин бетин толтуруп эле бир 3-4-5 ушундай адамдарды чыгарып салат эмеспи? 100 киши башын адашат, баарыбыз эле жылдын мыктысы болуп жатып калдык. А бизде андай эмес, бизде определенный 20 кишиби, 15 кишиби, 8 кишиби ушундай бир жыйынтык беребиз да результат. Ал бизде жөн эле пиар эмес. Санга эмес, көбүнчө сапатка басым жасайсыздар демек. Ал пиар эмес. Биз кылган эмгектерди туура баалаганды үйрөнүшүбүз керек. Ушак айыңды укканда токтотушубуз керек. Биз бир кишини ушактап аткан болсо, ошол киши жөнүндө билиш үчүн жанында жүрсөң, анан көзүң менен көрүп, анан билесиң да. Биздин ач калган күндөрүбүз деле болгон, даже мейманканасы жок калган күндөрүбүз болгон. Баткенге барып алыптырбыз кечинде, ал жерде мейманкана деле жок экен да, ушундай бир учурлар болгон кезек. Анан айымдарыбыздын үйүнө барып жаткан кезектерибиз болгон. Ал да Баткендин бир чек арасында жүрөт экен. Биз чын айтсак, Баткендин даже чек арасындагы айымдарды дагы издеп таптык да. Мына азыр Исфана, Баткен деп
Çigarada yaşayan apalar. Al jerde ушундай мыкты өз чеберлери бар экен. Биздин көчмөндөр оюнда көрдүңүздөр да кандай гана шумдук килемдерди согушту. Мына улуу залкар инсандарды Исхак Разаков, Чыңгыз Айтматов, биздин башка өлкөнүн президенттери Владимир Владимирович Путиндин, Турциянын президенти Режеп Тайип Эрдоган мырзанын, ошондой эле биздин президенттерди, өкмөттү жада калса менин сүрөтүмдү чыгарганда мен чын айтсам кубанганыман, көзүмө жаш алдым да. Ушул канча мени, канча көздү майы кетет. Ушундай бир мыкты улуу чеберлерибиз бар экенин көргөндөн кийин, демек биздин экономиканы көтөрсө болот экен деп, азыр улуу чеберлерге багыт коюп атабыз да. Ушулар жүндөн, төөнүн жүнүнөн жасаган буюмдар экологиялык таза продукция эсептелет. Анан экологиялык тамактарга көңүл буруп атабыз. Экология менен иштешебиз өзгөчө кырдаалдар министрлиги менен. Кыскасын айтканда сел жүрүү, жер титирөө 2012-жылы аябай ушундай бир коопсуздуктар болгон, билесиздер да. Региондорду кыдырып өзгөчө Нарында абдан катуу иштедик, Жалабаттын тогуздорудо иштедик, Баткенде, Ошто, Жалабатта. Кыскасын айтканда бүт тармактан иштеп келатабыз. Билим берүү системасын өзгөртөлүк деп жаныроп келатабыз. Билим берүү системасы токтоп калбадыбы? Аябай эле билим берүүдө биздин балдарыбыз жада калса мен таң калып атам, кийинки мезгилдерде биздин балдар кыргыз эл артисттери менен эл акындарын тааныбай калган бул эмне деген шумдук. Биздин кыздарыбыз чын айтыш керек да өсүп келаткан муун биздин улуу залкарларды тарыхта калгандарды тааныбай калганы бул билим берүү системасын жоголуп бараткандыгы десем жаңылышпайм. Чындыгында абдан жакшы иштерди жасап келаткан экенсиздер. Дагы дагы болсо ийгиликтерди каалайбыз. Мындан кийинки иштериңиздерге дагы ийгиликтерди каалайбыз. Ал эми келе жаткан майрамды мыкты деңгээлде өткөрүп алыңыздар. Ал эми убактыңызды бөлүп таң эрте ушул өзүңүздөрдүн жасаган иштериңиздер тууралуу жалпы элге маалымат бергениңиз үчүн дагы ыраазычылык билдиребиз. Анда сизге балким жалпы айымдарды келе жаткан майрам менен куттуктоо өтөсүзбү? Келиңиз. Урматтуу асылзада айымдар, урматтуу Ала Тоонун айымдары, баарыңыздарды келе жаткан 8 март аялдардын эл аралык күнү менен куттуктаймын. Сиздерге узун өмүр, бекем ден соолук, кажыбас кайрат жана ошондой эле үй бүлөлүк бакыт таалай каалаймын. Аял эне, аял үйдүн куту, аял мамлекеттин кулабас пайдубалы деп бекеринен айтпаса керек. Ошондуктан келиңиздер, баарыңыздар аялзат дүйнөн сактайт деген биздин чакырыктын астында кыргыз элин, дүйнө элин тынчтыкка, ынтымакка, биримдикке чакыралык. Эртеңки күнү биздин жакшылыгыбызга күбө болуп кетиңиздер. 7 март күнү Ала Тоо айымдары коомдук экологиялык кыймылынын 13 жылдык мааракеси, 8 март аялдардын эл аралык күнү Калый Молдобасанов атындагы улуттук консерваторияда саат 2:00 өтөт. Келип көңүлүңүздөрдү ачып, маанайыңыздарды көтөрүп, 2 саат болсо да үйдүн түйшүгүн таштап эс алып кетиңиздер. Биздин эшик сиздер үчүн ар дайым ачык жана ошондой эле акысыз. Келип эс алып, көңүл ачып дегендей кетиңиздер. Баарыңыздардын келе жаткан майрамыңыздар менен куттуктаймын, урматтуу асылзада айымдар. Ыраазычылык билдиребиз сиздердин дагы келе жаткан майрамыңыздар менен. Дагы дагы болсо талыкпай, талбай ушул кыргыз элине кызмат кылып жүрө бериңиздер деген жакшы тилегибизди айталы. Ал эми урматтуу телекөрүүчүлөр, биз көрсөтүүбүздүн жүрүшүн алдын көздөй уланта берели. Кыргыз айымдары илгертеден эле тайманбас, акылман, даанышман болгон эмеспи? Мына ошол көштүн улантуучулары Жыпаргүл Барбаева эжекебиз дагы бүгүн бизде конокто болуп, өзүнүн жакшы бир кеп кеңештерин айтып, буга чейинки жасаган мыкты иштери менен баарыбыз менен бирдикте бөлүшүп кетти. Ал эми биз көрсөтүүбүздүн жүрүшүн алдын көздөй улантып, бир жагымдуу жакшы музыкалык чыгармадан соң кайрадан студиядан кескелели.